Адилеттүү жана коопсуз Казакстанды куруу үчүн мыйзам менен тартиптин үстөмдүгүн түп тамырынан бери орнотуу зарыл. Бул бардык жарандардын кызыкчылыгын, укугу менен эркиндигин коргоонун негизги таянычы. Бул тууралуу президент укук коргоо органдарынын кеңейтилген коллегиялык жыйынында билдирди. Коомдун укуктук маданиятын арттырып, системаны өркүндөтүү зарыл. Бул жаатта Касым-Жомарт Токаев негизги басымдуулуктарды атады. Алгач мыйзам жана тартип принцибин жапыр даңазалоо керек. Ата бабалардын өзгөчө укуктук мурастарын кылда тизилдеп, ар тараптуу даңазалоо маанилүү. Эти номера используются в самых разных преступлениях. Заң кысым көрсетуге немесе кудалауга арналган курал эмес. Заң әр адамның Мыйзам кысым көрсөтүү же куугунтуктоо курал эмес. Мыйзам ар бир адамдын укугу менен эркиндигинин коргоочусу. Биз ушул чындыкты терең түшүнгөн жарандык жана маданий чөйрөнү калыптандырышыбыз керек. Тартип жалпыга бирдей баалуулукка, ал эми мыйзамга баш ийүү, ар кимдин жашоо образына айланууга тийиш. Мамлекеттик аппарат менен бүткүл коом биргелешип иш алып барса, өлкөбүз көздөгөн максатына жетет. Өнүккөн, ой жүгүрткөн улут болуу үчүн адептүүлүк, өз ара сый, сабырдуулук, сылыктык сыяктуу сапаттарды барынча даңазалаган оң. Жарандар адеп менен мыйзамды мажбурлоо менен эмес, аң сезимдүү түрдө сакташы керек. Сыпайылылык сыяктуу касиеттерди барынча дариптеген жөн. Азаматтарымыз адеп пен заңды мәжбүрлүкпен эмес, саналы түрдө сактау керек. Экинчи багыт укук бузуулардын алдын алуу иштерин күчөтүү, кылмышка түрткү берүүчү себептердин алдын ала аныктап, жок кылып туруу зарыл. Уюштуруу түзүмүндөгү жаңылоо маанилүү. Ички иштер министрлигинин тутумунда профилактиканын иштерди координациялай турган өзүнчө бөлүм түзө турган убак келди, дейт президент. Коркунучтарды аныктоочу иш-чараларга артыкчылык берилет. Бул жаатта жасалма интеллект жана чоң маалыматтар базасы мүмкүнчүлүктөрүн жумшоо зарыл. Жакында ишке киргизиле турган суперкомпьютерди ушул максатта пайдаланууга болот. Кылмыш аткаруу тутумун гумандаштыруу, өркүндөтүү үчүн конкреттүү чаралар бул үчүнчү багыт. Ал эми акыркысы укук коргоо органдарынын ишине сервистик модель принциптерин кеңири киргизип, кадрдык дараметин күчөтүү. В этом году выявлено почти 100 тысяч фактов их оформления на подставных лиц. Эти номера используются в самых разных. Полиция и другие структуры должны быть связующим звеном между властью. Полиция жана башка түзүмдөр бийлик менен коомдун ортосундагы алтын көпүрө болууга тийиш. Ал үчүн мамлекет жана жаран бир бүтүн деген түпкү принцибибизге толук ылайык келген эл менен мамиленин жаңы маданиятын калыптандыруу керек. Бул багытта жылыштар бар, бирок кабыл алынган чаралар азырынча натыйжалуулугун көрсөтө элек, анткени ыраттуулук жок. Эл менен түздөн түз иштөөгө тоскоолдук кылган ашыкча бюрократиядан арылуу керек. Реформалардын чынчылдыгына, адилеттүүлүгүнө жана мамлекеттик башкаруу системасынын натыйжалуулугуна жарандардын ишеними көбүнчө укук коргоо органдарынын кесиптик деңгээлине байланыштуу. Эффективность государства во многом зависит от профессионализма органов правопорядка. Дагы бир маселе участкалык инспекторлордун мүмкүнчүлүгүн чыңдоо. Айылдагы тартип сакчыларына чын бергенде жеңилдик жасап, 1 жылдык эмгек стажын 1,5 жыл деп эсептөө зарыл, деди президент. Касым-Жомарт Токаев мыйзам жана тартип жумалыгын жарыялады. Бул бир жолу акция эмес, жумуштар системалуу түрдө уланат. Быйыл баш мыйзамдын 30 жылдыгына карата жазасын өтөп жаткан 15 миңден ашуун адамга 1000 апыз жарыяланат. Бул алардын коомго кайра кайтып келүүсүнө шарт түзөт. Жыйын соңунда президент тармактагы кесипкөйлүгү жана коомдук тартипти чыңоого олуттуу салым кошкон бир катар кызматкерлерди мамлекеттик сыйлыктар менен сыйлап, ыраазычылыгын билдирди.